Чогулуп, жок, ойлосом, сиз ишкерсиз. Же болбосо мындай четинен эле айтып кетейин, Ассоциация. Бул жолугушуунун максаты эмнеде дей турган болсок, студенттер менен ассоциациянын ортосунда кандайдыр бир байланыш түзүү, кызматташтыкты өнүктүрүү, студенттерге ушул Кыргызстан туризмде өтө чоң ролду ойногон, Кыргызстан туризмин өнүктүрүүгө салымын кошуп келе жаткан адамдар менен жолугуштуруп, алардын тажрыйбасын угуу жана студенттерге дагы багыт берүү бул багытта. Бүгүн көптөн бери күткөндөй, атайын ушу туризмди окуган студенттерге Кыргыз туроператорлор ассоциациясынын өкүлдөрүн чакырышыптыр. Мен үчүн бул өтө таң калыштуу эмес, анткени мен түшүнөм, канчалык туризмди окугандар туризм деген илимди тааныганда, коомчулуктун ассоциацияга биригип, кандай максаттарды коюп басына жана кандай иштерди чогуу аткарууга мүмкүнчүлүктөр бар экенин практикалык түрдө дагы илимге аралаштырып окуп атканы мен үчүн чоң кубанычтуу, бул абдан керектүү нерсе.